Так, туугандар, дагы бир жолу ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы биздин Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, туугандар, биринчиден баарыңыздарга Аллахтын тынчтыгы болсун деймин. Кайрадан эле реклама, кайрадан эле ушул жарнама, а? Эми биздин иш ачык эле ушул да. Эми кайра эле дагы сенби деген кээде көрүүчүлөр дагы болот экен да. Биздин иш эми ушул. Ушул жака чакырыптыр, кайрадан сиздерге тааныштырамын бул жердечи. Ноокатта Мир Кросс деген магазин бар, дүкөн бар. Ошонун экинчи филиалы буюрса ачылды. Негизи, достор, бул жерде жалаң волейбол сүйүүчүлөр үчүн мына ушундай кросстор сатылат. Мир Кросстун экинчи филиалы. Жайгашкан жери кайсыл жерде деп сурап атсаңыздар керек эми, а? Жайгашкан жерин дагы айтамыз акырындачы. Ошол, достор, бул жерде эми жогоруда айткандай жалаң волейбол сүйүүчүлөр үчүн мына ушундай Adidas, Nike, а? Жакында кызык жери Mizuno дагы, көпчүлүгү сурап атыптыр, ошо Mizuno'ну дагы алып келебиз деп атыптыр. Анан эми, достор, бул жерди тааныштырыптыр деп, ушул жердин ээси ошол айтып атканынан мен бир тартып берип атамын. Анан бааларын эми көпчүлүгү сурайт да. Достор, бааларыны негизи бул жерде биздин атыбыздан эң кызык нерсе, атыбыздан Аалам Кабар десеңиздер эле сөзсүз түрдө сиздерге арзан болот. Анан, достор, мына ушул кроссту мен сиздерге сунуштаймын да. Бул жаңы келди. Жаңы. Эми баардыгы эле жакшы. Баардыгы эле жакшы. Ошолордун ичинен эң жакшысы мына ушул. Мына ушул өтө сонун экен. Мага дагы жакты. Мына астын көрүп турасыздарбы? Резинка. Баягы кыйч кыйч дейби деп көбү сурайт да. Кудум ушул сиздер айткандай ошо кыйчылдайт. Астыңкы мордасын көрсөңүздөр болот. Адидас. Эми калгандар дагы бар. Эми Ноокатка по пути келгенде эле, Ноокаттын ичинде эле жакын, ушул жерге кирип көрсөңүздөр болот. Жакканын алып кетесиздер. Мисалы үчүн, 3000дик кросс болобу, 2000дик болобу, 5000дик болобу, 4000дик болобу. Ушул жердин ээси Бекназарга, Бекиш дейбиз. Бекишке айтып, мен Аалам Кабардан келдим го десеңиздер, сиздерге сөзсүз түрдө арзандатып берет. Аалам Кабар деңиздер ачык эле. Эгерде ошондой десеңиздер, албетте мен муну өзүм дагы кечээ жакында бир байкап калдым. Мен Аалам Кабардан келипти деп бул жакта биринчи филиалын айтып атканда арзандатып берди. Мен сырттан байкап турдум. Ал жагына мен жооп берем. Мындай уверенно эле айтайын сиздерге. Ошол арзандатуу болот. Эми Ноокатта волейбол сүйүүчүлөр аябай көп да, достор, ошон үчүн дагы айтып атабыз, а. Ошол волейбол сүйүүчүлөр билесиздер, мындай класс деген нерсени ушу кроссторго бир басып коюңуздар. А? Эч аянбаңыздарчы, аянбай басып коесуздар. Эми жайгашкан жерин айтайын. 2000 сомдон баштап, 2500 сомдон баштап, 5-6 миң ошого чейин, достор, кроссторчу. Эми ар бирине мындай айтып отурбайын. Ошол эми жайгашкан жерин дагы айтамын. Анан, туугандар, жакшы жери, жогоруда айткандай, мына жерге жакында форма келет. Волейбол кие турган форма. Футболго дагы кие берсеңиздер болот. Ошо футбольный, волейбольный мына жерге формаларды тизет алып келет. Бүт баардык размерлерини, анан буюрса атыны дагы жазып берет. Фамилия, под фамилия, буюрса бүт баардык условияны ушул жерге шартты түзөт. Ошол. Жайгашкан жери эми мына жерде азыр мен сыртта эшикти ачамын. Улуу Тоо кинотеатры бар. Мынакей. Мына Улуу Тоо кинотеатрдын арт жагы. Арт жагы. А бул жер болсо мына Береке бар. Ошо Берекенин эле сол капталы менен келсеңиздер, туура мына ушул Мир Кросстун жанына келесиздер. Мына биринчи филиалы мына ушул жерде экен. Калып эртең ачылат. Жакшы. Жакшы. Жүрөсүң, иштериң жакшыбы? Мына эми жакшылап дагы көрсөтүп берейинчи. Биз эми кечки маал ушундай жарнама болуп атат, достор. Так, мынау Берекенин сол жагы. Берекенин сол жагы. Улуу Тоону баарыңыздар билесиздер, ноокаттыктарчы. Улуу Тоо кинотеатрын аябай жакшы билесиздер, ошонун эле жанында. Мынакей, бияк чыкканда Сагынбек Алимбаев көчөсү. Мына жерде кинотеатр бар, Улуу. Ошонун арт жагы. Ориентир эми ушундай. Ориентир так ушундай. Мына жерде. Туура көрүп турасыздарбы азыр? Биринчи филиалы мына подвалдан түшкөндө. Мынакей. Янтарь Кросс болсо, эми бул Мир Кросс болду. Жаңы ачылды. Эми бул рекламаларын дагы илет, баннерлеринчи. Баннерлерин дагы илет. Ошол, достор, бөлүшөбүз мүмкүн болушунча группаларгачы. Келип туруп эле ушуну ала бериңиздерчи. Ушуну ала бересиздер. Сонный. Класстан басабыз.